Автор Элим Курмушиев. Мезгилдин агымында толуп ташып, мээрими Жараткандын жүзүн ачып, 30 күн орозону насип кылган ооматтуу жанга бүгүн эшик ачып, абалтан келген салтты улап, бүгүн айылга айттайбыз деп чубап, бүгүн жоготкон ден соолугун пенделердин жонунан таптап, алын сурап, бүгүн арбакка арнап окуп аят, бүгүн адамдык парызды жөлөп таяп, бүгүн кулпунган каалоолорго, тилектерге кучагын кул пенделер жаят. Бүгүн кел, тууган, мен жака да кирип өткүн, кем карчым неде экенин билип өткүн, колумдан кармап жайым сурагандын колдорунан келет, оф, келет өпкүм. Көнө салтты көңүлгө кынап койгун, көгүзүлгөн көксөөмдү улап койгун, акыретте апам бар мени күткөн, Жараткандан жаннатын сурап койгун. Көөдөк жигит кезимде атам өлүп, көз жашыма көк асман кеткен чөгүп, кебелбеген ааламдын кучагында кемип турам келгендей азыр көмүп. Таш боорлугу тагдырдын чыгып жектен, таянчымды ташталкан кылып кеткен, тоосу болгон бир тууган тогуз жандын тойбос ажал агамды жулуп кеткен. Көз алдыма тартылып элестери, көк арчадай кыйылып белестеги, даба таппай жан дүйнөм ооруп турат, дал далынан айрылып керек жери. Өңгө жалган өлүм, ак чындык өлүм алдын отурлап өмүр миндик, калганына канимет айла канча, колдон келбес иш болсо эмне кылдык? Сүйүү болсун, даңк болсун Жаратканга, шүгүр болсун баткан күн, аткан таңга, кепилдиги бейиштин ыроолонсун келбес жайды жамынып жаткандарга. Ыйман нуру аздиктеп уул кызыбыз, ыр дүйнөсүн жаркытып жылдызыбыз, түсүн көрбөй жок болуп кетчү күндүн, түбөлүккө бар болсун кыргызыбыз. Түсүн көрбөй жок болуп кетчү күндүн, түбөлүккө бар болсун кыргызыбыз.